Знак коюп койгон, а. Бул азыр Фергана облусу, а? Риштан району. Жайылма айылы. Жайылма айылы. Бул жерде канча пайыз кыргыздар жашайт эми? 95%, 95% кыргыз. Калганы өзбек, узбектер, тажик бар. Эл эмне менен алектенет эми, биздин кыргыз туугандар? Эл бак, өбө чөбө, дыйканчылыктан, болгарский, тамеки, тамеки, ушулар менен кетет. Основной бак. Бакчылык, а? Бакчылык, өрүк, шаптолу, лимон. Ана үйлөрдү көрсөң, бар, көбү деле теплица бар. Бүт теплица, күнөскана, а? Мына ошондой. Гүлдөйт го көчөлөр кадимкидей. Сонун. Мына, туугандар, бул биздин Өзбекстандагы этникалык кыргыздар жашаган Жайылма деген айыл. Бул жерде 90 пайыздай кыргыздар жашайт экен, биздин кыргыз туугандарыбыз. Мына көчөлөр кадимкидей гүл жыттанат көчөлөр. Той топурлар кандай эми, кыргыз салтында эле өтөбү? Полностью кыргызча. Кудасы, нон бериш, полный бар. Калың кандай, калың эми? Калың бериш кандай сиздерде, мисалы, мына? Бизде 20 миллион болсо, 20 миллион да энди. 20 миллион канча болуп калат биздин булга? 10 миң болсо. 150 000, 180 000, а? 70, 70. 170 000 сом, а? 170. Кадимкидей эле кыргыздарда кандай болсо, ошондой өтөбү? Ошондой. Состав полный, тойлор ам кыргызча, ырда полностью. Үрп адаттар кыргызча баардыгы. Кыргызча. Бул менин Өзбекстандан тапкан акам болот, Токтосун акам. Ушул Жайылма айылында жашайт, өзү уста. Бул жагы менин Жамалдин деген досум, бул дагы чоң уста. Азыр биз бакчылык менен, өскалар менен эми бүт кыргыздар эми мыналар азыр. Кыргызбыз баардыгы эле тегиз. Өзбек жок. Өзбек жок бетте, бүт кыргыз. Бул негизи бул кыргыздардын биякта, ушул жерде жашап аткан кыргыздардын түбү каяктан болот? Ар жерден. Баткен менен Айдеркен. Баткен, Айдеркен, а? Баткен менен Айдеркен. Мурда кышта бияка түшүп, кышылык болот. Ооба. Кышта бияка түшүп, жазда жайлоого, тоого кетип жүрүп, ошондо калып кеткен ошол. Уруштан кийин, где-то 50-жылдарда ошо. Кыштоо болгон экен да, а? Ооба, ошондойчо болгон. Биягы ылык болот деп, мал кал бакканга деп ушинтип жүрүшкөн. Сонун эй. Жолдор тегиз, бүт асфальт экен, а? Демек, элдин жашоо шарты зор экен да, бем нормально, а? Жакшы. Эсепте 90% адамда багы бар. 90% адам бакчылык кылат. 1 гектардан багы бар. Бактан эмнелер бар эми? Шаптолу, өрүк, гилас. Основной. Курма. Основной ушу. Мына айтайын. Эс ала турган, а? Жолдор тегиз экен. Мына ушул биздин этникалык кыргыздар жашаган Жайылма айылы. Биздин кыргыздар. Токтосун ака, бул эми бул канча сотик теплица? 4 сотик. Канча тоннага чейин лимон аласың эми бул жерде? Экөөдөн өткөн жылы 4,5 тонна болду. Сотиги 500 килограмм берди. 1 сотиктен 500 килограмм. 500 кило. Зор болсо, 1 тоннага чейин алган. Баасы канча эми булардын? Баасыны 25 000. 25 000 сүм. Биздин пулга канча болуп калат? Кыргыз пулу. Буларга 100 болсо, 200дөн өтөт да, а? 200 000, 200 сом тегерегинде болот экен, а? Четтен келип өзү терип кетет. Өздөрү терип Өзү кетишет. терип кетет. Кол тийгизбейсиң, таразын көрүп аласың, болду. Кол Аны ичине тийгизбейсиң. чыкканда пул санайт да. Булар эми азыр Өзбекстанда, мына биздин ушул Жайылма айылындагы туугандар негизинен ушу күнөскана, бакчылык Бак. ушуну алектенишет экен да. Өрүк, теплица, шаптолу. Полностью бакмайт. Основной. Мал кал энди огород до төрттө, беште, 10тадан мал бакабыз. Бул азыр эми муну бышырганга чейинки чыгымы кандай болот эми? Чыгымы только химикат менен тагы шорун саласың, болду. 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 Амапосуну жеген. Кышында жаап коесуз үстүн. Кышта өйдөсүн эки слой, ичиден битте бир слой дагы вакуум. Бул мына азыр көпчүлүгү эме кылтат да, бетон кылтат. Сиз пакса кылыпсыз о. Бакса чем бетон караганда ылык. Дубал ылык. Жылуу болот, а? Жылуу болот. Ылык болот да ичи. Мына эме өрүктөй салып туруп. Бул чоң болуп кетет да эми, а? 100 грамм болот да. Бирөө 100 грамм. Ар бир штугу 100 грамм. Эң пасы 50-60 грамм болот майдасы. Эң майдасы. Майдасы мына ушундай болот да. Мындан катта болот. Мындай каттараак. Булар эми сорттоп алышат да мына. Мына келип, жок, договорду кыласың, бир баш тазалап кетет. Бир баш тазалап ичип эле койт, битти. Калса бир эки коробка лимон калат. Болду уже калганы. Лимондон башка дагы нерсе эккендер барбы теплицага мисалы? Теплицага бодоруң. Помидор сал, аз маз эле жылуу кылыш кыйын экен да. Помидорду градусу 25 экен. Бодоруңдуку оңой экен. Ошон үчүн. Биздин туугандар ушинтип. А мынаны эмне илип койгонсуң, баклажканы? О, химикат. Химикат ушу ичиде турат. О, салкында тура берет да, биякта бала чака тийиш кылбайт. Алып иштете берем да, заправка кылып. Нече бирөө менден башка бирөө кире бербейт да. Сонун. Көрсөң, Сонун. да, полный осулуп атат да энди барган сайын. Бул бышкан сайын бул Оорлашып, ана шулар ийилип кетет да, баары өдөдөгүлөр. Ана шулар эми ийилип кетет, ал 100 граммды көтөрө албайт да, бул шок кичине. Ийилип кетет да. Бул канча жылдык көчөттөр эми бул? Мына манаума анеттен уягы 10 жылдан өттү. Манаулар быйыл 8 жыл жол толуп, тогузунчу жыл. Охо. 9 жылдык. Буну кыркып турасызбы ошон үчүн? Жылда. Өстүрбөйсүз боюн. Обрезкесин кылам. Өзүңүз кыласыз. А, өзүм кылам да. Жылда өзүм обрезкесин кылам. Жылда. Жылда ушу бирдей сатам да энди. Бул экинчи теплицаңызбы? Бул экинчиси. Буям 4 соток. Мына. 4 соток. Буга тогуз. Бул чоңу экен, а? 9 жыл болду. Жок, азыркы кирген менен бирдей. Бирдейби? Бирдей. Көчөттөр чоңураак эмеспи? А, бул бирдей. Жашы бир жылда эгилген. Көчөтүм бирдей эгилген. Көчөттөрдү каяктан алгансыздар эми? Көчөттү башка наркы айылдан алып келген. Жок, азыр өзүңүздөр көчөт жеткирип сатасыздарбы? Чыгара беребиз. Баары ичинде поста. Бул кыйыштыр болбойт, а мына? Жок. Эми лимон өзү канча жылда, мисалы, азыр сиздер лимон боюнча дээрлик адис болуп калдыңыздар да. Канча жылда жетилет лимон өзү? Канча жылда Мөбөгө мөмөгө кирет? Мөбөгө кирсе, экинчи жылы гүлдөйт, үчүнчү жылы расмий мөбө кылат. Мисалы, көчөтү канча килограммдан берет? Где-то 3 жылдык болсо, 5 килодон мөбө берет. 5 килограммдан. Түбү 5 килодон берет. 7-8 жыл карагандан анан кадимкидей берет. Түбү 100 килодон өтөт да. Бирок бир кароого байланыштуу да, карашка, а? Анасы кароодон да, кароодон да. Кароодон да. Кароо. Кайсы мезгилде үстүн жабасыздар эми? Октябрды 15иден кийин. 15-октябрдан Жабылат. Ноябрды башыгача погода. Ачылышы анан? Ачылышы мартта акыры, апрелди 5териги. Апрелдин 5териги, а? 5териги ачабыз. Кышта вакуум кылынат, агар жүдө күн сууп кетсе, ичиге печке куруп от жагабыз. А так 5, 6, 7 градус минус болсо, от жагылбай тура берет. А печке жагылабы ичиге? Агар тышкары Ысып. 15ке чыгып кетсе, -15ке, от жагам да. Печкени курасыз. Куруп туруп, кечеси от жагып, көмүр сап коем ылдыйт да. Ушу где-то +1, 0 ушап турсам болду, кыштан чыгып. Мээнет бар экен да. Кышта ушул. Сонун болуптур, карагыла. Мебелери зор мына. Өтө сонун. Мебелерин көрсөң. Кышта ушундака алейке киресиң да бир жерде. Кышта кирсең эми ушундай эми. Кышта эми ушундай. Бул баркын төкпөйт да, жалбырагын ташаган. Эме болуп тура берет. Жапжашыл болуп тура берет. Жашыл болуп тура берет. Жаздагыдай, э? Жазда кандай болсо, жыл 12 ай. Бул кайсы айда гүлдөйт эми, гүлдөгөндө? Апрелде. Марттан баштап, основной апрель айы гүлү болот. Лимон гүлү. Биринчи гүлү. Экинчи гүлү мана июнь айында болот. Мана мыналар гүлүнү таштап, мына. Экинчи Энди гүл, э? Экинчи гүлдү кормоп атат уже. Мына ошол. Бирок экинчи гүлүндө лимон болбойт, а? Болот, болот. Эки ям болот. Үчү майда болуп калат кышка барып. Жаңы жылга барып, где-то машындай болуп Мына калат дос, да э? болду. Мына экинчи гүлдүк, мына. А, мына а? Мына экинчи гүлдүк. Ар жерде бар. Көрдүңбү? Мына. Ооба. Мына шуларды экки дейби. Мына шу. Мына шулар эми күзгө барып тукумдай 50, 70, 80 грамм болуп калат мына шулар. Чоңоюп. Мынау азыр көрүнгөндөр полностью биринчи гүл. Бул жылда кыркылабы? Жылда. Баарда кыркасың. Кыркпасаң болот. Мына мынаны көрдүңбү? Мына мындай кылып көрсөң, любойсуну көрө бересиң. Мына. Шагыны азыр бите тиреп ичин алсам, жерге жатат мына ушулар. Бунун баардыгын тиреп чыккансызбы? Ай, тиребесең, бул шакты көтөрөт албетте, бул алы майдайы бул. Алы мынау азыр мына шу битте шакты өзү 5 кило болсо, муну 5 килосы бул шак көтөрө албайт. Көтөрө албайт. Ийилекте айланды жок, ийилекте. Бул пышкан сары мына вес кошот да мына. Бул түштүгүнү кой, 80 грамм, 100 граммдан эсепте да, бул нече кило болуп кетет. Көчөт көтөрө албайт бул.